Номер 24-Бишкек шаары көп мандаттуу шайлоо округу боюнча Жогорку Кеңештин депутаттыгына аттанган талапкерлер жана алардын шайлоо бюллетениндеги номерлери. Биринчи: Улукбек Карыбек уулу, Бишкек шаардык кеңешинин экс депутаты. Экинчи: Жумабек Салымбеков, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. Үчүнчү: Рафат Исмаилов, жеке ишкер. Төртүнчү: Алтынай Кулмамбетова, жеке ишкер. Бешинчи: Гүлнара Акимбаева, прокуратура кызматкери. Алтынчы: Майрамкүл Исаева, мугалим. Жетинчи: Данияр Ибраимахунов, Коргоо министрлигинин мурунку аскер кызматкери. Сегизинчи: Шарипа Молдалиева, жеке ишкер. Тогузунчу: Мирлан Орозбаев, Улуу журт партиясынын лидери. 10-, Жибек Шарапова, Бишкек шаардык кеңешинин экс депутаты. 11-, Эржан Кайыпов, убактылуу иштебейт. 12-, Кыял Токторбаева, пенсионер. 13-, Казыбек Эргешев, Бишкек шаардык кеңешинин экс депутаты. 14-, Гүлназ Халилова, Бишкек шаардык кеңешинин экс депутаты. Номер 24-шайлоо округу, борбору Бишкек шаары, Москва көчөсү, 15. Шайлоочулардын саны 134 326. Чек аралары: Бишкек шаарынын Свердлов районунун Төмөнкү Ала Арча айылындагы МАП 301, 302, 303, 305, 308, 304 толугу менен.